Ассаламу алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Кара Суу жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Кара Суу районуна караштуу Маданият айылында турабыз. Маданиятта Максымдан мындай жакшы өспүрүм чыгат экен. Сиздерге маалымат берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар. Максым маалыматты берет. Максым, ассаламу алейкум! Максым, ден соолук жакшы, иштер жакшы, Максым? Келиң, ака, кандай? Чекчейген өспүрүм чыгат экен, буюрса. Ооба, келиң, ака. Бул кабак, баш, моюн, сору өзүнө жарашкан жакшы нерсе экен. Эми маалыматын өзүң берчи, жашынан баштайлычы. 2 жашар тай. Кунанбы? Кунан. Баштары кочкор тумшукпу, кулактары да чоң чоң. Тишин түзө элек. Кунан. Кунан. Брабус деген кайнама. Бравус деп койдуңбу? Бравус деген кунан чыгат экен. Токтото бер, токтот, азыр мындай казыктарын тартып алайлычы. Бравус деп өзүң койдуң. Ооба. Так. Казыктары таза, туяктары, иши кемелери жок. Ден баары гарантия. Жооп бересиң. Жеп ичишине. Жеп ичишине жооп. Ооба, баары. Так. Бул эми породасы кандай болду, Максым? Бул российский, ака. Россиядан келгенби? Соруларын ачат, чоң ат го. Тайы ушундай. Боло турган тай. Бирок 1 килограмм жем жебейт. Чөптө турат, ушу. Ушу турушта чөптө турабы? Чөптө турат. Жем көрө элекпи? Ооба. Эгасында эми чөптө турган. Бул кайсы жерден келди эми, Максым? Ушу Россиядан да. Така көрө элек окшойт. Така жок. Бул азобу, Бул мингиби? азоо, минги эмес. А, миниле элекпи бул? Секин бастырсаң, мына чыгат, жаман кең го жаныбар. Мынакей, көрүп турасыздар. Мына таштаган ташыргап, кулактары өсүп болбой калды. Токточу, мына көкүрөктөрүнө, баш кабагын тартайлычы. Көкүрөгүн караң, ака, чоң аттын көкүрөгүн. Чоң ат, кулактары да чоң чоң экен, э, жаныбар. Ооба. Калласы да чоң экен. Өзгөчө бизде бул башы башкача да. Башы мындай как экен, э? Как экен. Көз жок. Ha. Сынды бериптир тайга өспүрүмгө. Моюнду карасаңыз, ака. Бравус деп өзүң койдуңбу эми? Өзүм койдум, ооба. Кайманатты койдуң. Жеп ичишине, ден соолугуна жооп бересиң, буюрса, гарантия. Любой. Бергениңи жейт. Деген ичке пут, кол, ден соолугу бар жогуна. Муну колго жоош эле, мындай корс эмес бет эле? Жок. Жоош экен. Бутарын эми кармата. Жоош. Бою канча чыгып калат эми, Максым? Бою 1.60ка жетип жетпейт. 60ка. 55тин үстү. 1.55тен өйдө. Өйдө, ооба. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар. Бравус жакса, Максым менен байланышасыздар. Бир эле ушул чыгабы бул чыгарылышта? Эки тай чыгат. Эки тай чыгат. Биринчи номерди ушул. Ушул. А кечээ Европа эмне болду ырас эле? Ол кичине келишелбей, мына бирөөгө барака айттым, бирок одан кийин бузулуп аз турат. Эми Бравустун баасы канча? Бунун баасы жеңил эле, базар баасы 2,5 миң доллар. 2,5 миң доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот, а, буюрса. Болот. Жөндү мына, ака. Мынакей, жөндү базар баасында деп Бравустун баасы айтылды. Эгерде Бравус жаккан болсо, экранда берип турган номерлер менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды улантабыз. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, мына экинчи номердеги өспүрүм да чыгып калды. Максым, бул тишин ачтырабы? Бул зорго карматат, ака, бул өтө корс. Эмне, бул сыйрылган бар жок эле? Бул жакында эле Россиядан келди, бул азо. А, азобу, вообще азобу? Азо, бул өтө. Жетеке эмне, жаңы түштүбү? Түшпөй жүрбөй, а, зорго коноктой. Да, породасы кандай деп келди? Породасы будён, ака. Будён. Будёнский. Полторашка бул. Казыктар таза. Таза, күздө 2. Кунанга жашына жете элекпи азыр? 2 жаш боло элек бул. Күздө 2 жаш болот. Буга дегенине канча күн болуп калды? 2 апта боло элек. 2 апта боло элек. Бою канча чыгып калат эми будёндун? Будёндун бою 1.60 чыгат, ака, бул. Бул эми байланган окшойт, а? Мына адамдан неме кылып турат го. Ооба. Бул өтө корс. Канча чыгат дедің боюн? 1.60. 1.60ка өлчөп алат алган адам. Тавролору да турабы, кандай дейт? А дейби? А. А. Атилла. А, Атилла. Чаткаяктарына бул азыр жетекке жүрбөйбү ошондо? Жүрүшү өтө кыйын, ака. Ушундайлардан чыгат. Корспу? Өтө корс. Атилла деп койдуң мында. Мына, башка убакты мындай жакынга барсак болобу же? Жакында беречи, колдон келишинче. Колдон келишинче. Так. Эмеден коркуп атабы эмне? Күйтө. Коркуп атабы? Атилла деген Россиядан келди дедиң, э, Буден. Ден соолугу, жеп ичиши кандай эми? Ден соолугу, жейиши зыңк, ака. Просто жолдо кыйналып калган. Жолдо кыйналган. Ооба. Караш керек деген эми ушул. Бирок жейиши зор. Өзүң жалдадыңбы? А? Жалдаган. Буну секин жуушутуш керек. Салтай кармап, секин секин, секин жуушутат. Ол келген күнү совсем эле 2 метрге секирип атат. Жобушуп калдык эле. Жуушуп калды. А, тебеп, секин секин секин. Так. Мынакей, көрүп турасыздар, жетекке жаңы түшүптүр, Атилла деп коюптур. Жакшы, мындай буден породасы айтканда сиздирип кетпесин. Эми, Максум, буга бааны канча коесуң, Атиллага? Атилла эми, ака, өзү Россиядан келиштери эми өзү азыр көрүп атасыз. Кайдарам 2600 доллар. 2600 доллар. Жакын 2600 доллар. Экөөнү бирөө алам десек, кичине скидка болобу, сүйлөшүүлөр? Жакшы эле. Түшүрүп беребиз, ака. Кем? Разы кылып, чөнтөгүнө жараша кылып. Бирок Кеми болот. тайларды алган адам акчасы чөнтөгүндө. Чөнтөгүндө кетеби? Мынакей, туугандар. Узундугу, көкүрөктөрү. Баалары айтылды, туугандар. Ошондо Бравус менен Атилла чыкты. Номерлериңи айтып өтсөң, Максум. 555 менен. А, +996 555 менен. 09. 09. 29 11. 29. 11. 11 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар.